Баарыңыздарга ассалам алейкум, каналыбызга куш келипсиздер, достор. Торговлябызды баштайбыз. Платформа Pocket Option'дан биз торговлябызды жүргүзөбүз. Жасалма интеллект боттун жардамы менен сиздерге кененирээк түшүндүрө кетмекчимин, кантип торговля кылса болот. Биз менен чогуу болуңуздар, каналга катталып, лайктан басыңыздар, достор. Торговлябызды биз OTC парасын улантабыз жана форекстен биз биржевой котировкадан соода кылабыз. Торговлябызды OTC парасынан улантабыз. Көрүп тургандай эле, бул жерде доступный валютный паралар, валютная пара CAS USD OTC болот. Сделкаларыбыздын баардыгын 1 мүнөттөн ачабыз, 3 мүнөт, 5 мүнөт, 15 мүнөттүк убакытка коюп дагы биз торговля кылсак болот. 1 мүнөттү тандайбыз. Биздин сигнал даярдалып жатат. CAS USD OTC эки опцион менен наверх ачамын сатып алууга. Эгерде сиздер дагы жасалма интеллект боттун жардамы менен торговля кылууну кааласаңыздар, ушул видеонун описаниясында ссылка бар, ошол жактан өтүп, биздин Телеграм каналыбыздан подключение кылып алсаңыздар болот. Сделкабыздын жабылышына 33 секунд убакыт бар. Үч, эки, бир. Менин оюмча, бир сделкабыз обратно кайра кайтты, бир сделка уверенно плюс болуп жабылды. Кийинки валютная пара LBP USD OTC болот. Эки опцион менен на продажу ачамын. Эки, бир, ноль. Плюс. Кеттик кийинки котировкага. Кийинки валютная пара NGN USD OTC болот. 1 мүнөткө ачабыз сделкабызды. Үч опцион менен на продажу ачамын NGN USD OTCбизден. Эки, бир, ноль. Плюс. NGN USD OTC сделка плюс болуп жабылды. Кийинки валютная пара евро рубль OTC болот. Үч опцион менен сатууга ачамын. Бул сделкабыз дагы плюс болуп жабылат экен. Сиздер дагы ушундай плюс сделкаларды жапсаңыздар болот. Ссылкадан өтүп, Телеграмдан ботту подключение кылып алсаңыздар болот. Сделкабыздын жабылышына 16 секунд убакыт бар. Чогуу биргеликте байкайлы. Биз сделкабызды евро рубль OTCбизден ачтык. Үч, эки, бир, ноль. Плюс. Шикарно плюс болду, достор. Жасалма интеллект боттун жардамы менен канча доллар акча иштедим өзүмдүн торговлямдан, сиздер менен чогуу бөлүшөйүн. Ушуну менен биздин торговля соңуна келип жетти, достор. Жасалма интеллект боттун жардамы менен 1500 доллар акча пайдага чыктым. Өзүмдүн стратегия анализимди колдонбостон, жөн гана боттун кайсыл тарапка багыттаган анализи менен гана торговля кылып, 1500 доллар акча иштедим. Сиздер дагы ушундай акча иштесеңиздер болот. Ал үчүн ушул видеонун описаниясындагы ссылкадан өтүп, биздин Телеграм каналыбыздан подключение кылып алсаңыздар болот. Байкаганыңыздардай эле, бизде минус болгон жок, плюс сделкалар болду. Көрүшкөнчө, достор. Биздин торговля соңуна келип жетти.